Достор, ассалам алейкум! Бүгүн мен сиздерге кызыл китеби бар, өтө сонун бир айылда жайгашкан жер жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Баасын башында айт дейсиздер. 6 сотых тегиз жер 1 850 000 сомго бааланды. Өтө шоколад баа. Менимче, 1-2 күндө эле сатылып кетсе керек. Мына, 20га 30 ушул тегиз жер. Эми келүү жолун түшүндүрүп берейин, жакшылап угуңуздар. Ээсинин номерин дагы жазып коем, өзүм менен кийин сүйлөшөсүздөр. Мадыны билесиздер. Мадыдан өтсөңүздөр, Баш Булак, Баш Булактан өтсөңүздөр, Каратай, Каратайдан эле сиздер солго бурулуп, Ак Жар айылына кирсеңиздер, Ак Жар жаңы конушунда могул көчөдө сол жакта жер турат. О, малдар турат го, пустой, бош орундук. Ошол жер соц объекттердин местосы. Ошол жерге, кудай буюрса, мектеп, садик, ФАП, бүт баардыгы түшөт. Азыр генпланда деле көрдүк. Андыктан аракетти кыласыздар деген ойдомун. Могу столбанын кырынан бул жака 20 метр, ичкериге 30 метр. Мына, тептегиз, жапжакшынакай жер болуп турат. Закон түрүндө мына Кара Суудагы госрегистрден өткөрүп аласыздар. Жер азыр болду, берилбейт деп атат. Андыктан азыр алсаңыздар деле утасыздар. Барып барып булар о 2,5 миллионго чейин, 3 миллионго чейин көтөрүлүп кетет. Эми азыр эмес, бирок барып барып көтөрүлөт да. Ээсинин номерин жаздым. Свет бар. Суу маселесине келе турган болсок, бул жерди Ак Жар деп коет. Мына, жердин ылдыйы скважина да, булак. Жерди каздырып эле сууну чыгарып алсаңыздар болот. Бул жакта жашоочулардын көбү эле ошентип чыгарып алган, Баш Булак сыяктуу элечи. Баасы 1 850 000. Аракетти кылыңыздар. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктап, сиздерге ийгилик гана каалайм. Аракетти кылып алып коюңуздар.